Быйыл биринчи класска 170 миңге жакын бала кабыл алынары күтүлүүдө. Балдарды биринчи класска электрондук каттоо 8 апрелден башталат. Былтыркы окуу жылында 156 миң бала электрондук каттоодон биринчи класска кабыл алынган болсо, быйыл 170 миңге жакын бала келүүсү мүмкүн. Ошондой эле балдарды биринчи класска берүү ата-эненин өз эрки. Тактап айтканда, баланы 6 жашынан же 7 жашынан мектепке берүүгө болот. Билим берүү министрлиги билдиргендей, 12 жылдык окуу системасына өтүү этап менен жүргүзүлөт. Бул система официалдуу түрдө ишке киргенден кийин балдар мектепке канча жашынан, кантип кабыл алынат жана класстан класска көчүү кандай тарзда болот, кошумча маалымат берилет. Ал эми азыр болсо мурункудай эле балдар биринчи класска 6-7 жашынан окуса болот.